Құлмашы әртеп 25-нен бері болып келатқан турнирден ең кульминациондық бір ұчыру финал Палас командасы мен Сарызой командасы. Бұл екі команда әме Норыстан бері ойнап келатшат. Норыста финалды ойнашты ле, андан кейін 9-шы майда шы группалық таңдабалы турында ойнашқан. Екі ойында ден Сарызойын чүй командасы жеңешке жетішкен болчы. Еме матч реванш десек та болады болса керек. Аябағанда жақшы ойын болады, құдай бұйырса. Ең негізгісі ошо қырсықтан тышқары қылып, бөлі қырсықтан тышқары қылып бір жақшы ойын көрсетіп берсе де болды. Мұлаке Гөрмандардың бардықсы екі командар сүріп отыржат. Екі команданы құрамы менен әме таныштыра баштайын. Ойын айванды қызықты темп төдет бош керек. Талас командасы бірінші Самединов Мұсырман. Камаздыған аты менен екінші Шерпеков Урмат. Рембасы менен үшінші Қыбраев Улан. Евра менен Қойгелдейф Марлис төртінші Тыты менен. Бешінші Қабылбеков тыныштық Торпеда менен. Алтыншы Орозбаев Джоки Алекс менен. Жетінші Ешиев Карпек деген бұл. Мына легендарлы Карпек десек те болады. Вулкан деген аты менен. Сегізінші Бобырбеков Дастан Герб менен. Тоғызыншы Қожағұлов Алтынбек Ахилес менен. Оныншы Раушан Урмат Акбар менен. Он бірінші Сүйінбаев Айдин Острый менен. Айдин бар бекен жоқ бекен жақсы білмейтін сақшы Айдин жоқ жарақат алып қалған жаңа 12-ші Анарбекұлы Сейітбек Маникер менен команданың жетекшісі Бегалиев Талас Қуатбекович тренері Тазабеков Ислам. Сарызой чүй командасы бірінші Алабаев Тыныш Арга менен екінші Султанұлы Қуаныш Байтұр менен үшінші Юсупбеков Нұрбек Джиган менен төртінші Мұқаев Тілек Еркетор менен бесінші Пешеке Фархат қой күрең менен алтыншы Ырсалиев Мирлан Ничошка Туман менен жетінші Қойшыкеев Нұрманбет Нұры Лексус менен сегізінші Урмат Мусаев БТР менен тоғызыншы Насбек Азат Айтұмар менен оныншы Рустам Тыналиев мұндағы легендардуу ең қиын ұлғашылардың бірі Камат менен он бірінші Бешіналиев Азат Елтора менен он екінші Иманалиев Айбек Сері менен команданың жетекшісі Жүніс Алиев Рамис, тренері Шекет Фермек. Ойын башталды, улақ жерде. Бұл жерде емі тегіз жалаң жылдыздар ойнайды. Аябағанда жақшы ойын болады бұйырса. Бұнаке Рысалиев Мирлан, Сейітбек, Дұрсыптам Тыналиев, Джоки Оразалиев дәрімі алаш алған жоқ. Ахилес менен БТРдің ойыны матч реванш. 9-шы майда Ахилес БТРді түртіп қойған, жақсы білеміз. Престиж ойын десе де болады мұны. Урмат Мұсаев 8-ші номердағы БТР менен жаңа Урмат Раушанұлы Ахилесі менен. Урмат Мұсаев сол такымы аябағанда күшті жігіт, бұны сол жаққа өткөсі отат. Урмат басты такымға. Урматтың болса такымы сол такымы аябағанда күшті жігіт, мақшы білестігер емейімден. Жылу алыш өте қиын. Екі ойыншының ортасында 1-0 азырынша мынаке Урмат жекеден бірінші жол алды. Есеп, жалпы есеп 0-0. Бірінші тайм Сарызой чүй командасы жана Талас құрама командасы. Улақты өткөсіп бірінге әрекет қылды ле, жерге түшіп қалды. Рустам Тыналиев. Рустам дейми жолу түшпайт.
Тынштык Кабылбековту айтышкан экен. Ушул эки команданын оюн экенин байкадым. Ошончалык катуу өсүрөнгө алдыңар. Эки команданын көрмөндөрү ар жактагы командалардын баасы болгон чейин Ортолобу Башкет Калыс Шернипаев Асылбек Башкет Шернипаев Асылбек Олай тұрғандар Талас командасы ойыншылар кетайын Жеке ме жеке Мусаев Урман 8-ci команда 8-ci номердеги ойынчы жана Талас командасы Жеке-беке азыр мына эки Урмат жана Ахиллес менен БТРдин ойну. Урмат Равшан уулу мына басып атат. Урмат азыр Марлиске өткөсүп бергенге аракет кылып атат. 4-чү номердеги КамАЗ улак жерге улак оор окшойт кыскасы. Балдар жакшы өткөсүп бере албай атышат. Сөзлөрдүн баарысын унутуп калды болгоч. А бул Ничошко көтөрөнгө аракет кылды эле, бирок Талас командасы дагы аябаганда жакшы даярдык менен чыккан экен. Азыр мына 1-0 Талас командасы алгачкы кулагын салып кетишти. Менимче эми оюн жакшы кызыкчылыкка кирет окшойт. Анарбек улу Сейитбек салып кеткен экен. 1-0. Мына эми азыр эки команда татыктуу бири бирин жакшы билгендиктен аттар дагы күчтүү аттар. Азыр эми Дододон деле улакты көтөрүп кетиши Сейитбек аракет кылды эле жакшы эле. Жекеме жеке бирге бир азыр эми кайрадан Ахиллес чыгып келе атат. Самодинов Бузурман, 2-чи номерде Шерифбеков Урмат, 3-чү номерде Кыдыраев Улан, 4-чү Койгелдиев Марлис, 5-чү Сарозон командасынан азыр БТР эмес Байтур менен кубаныш чыкты. Бабурбеков Дастан, 9-чү Кожогулов Алтынбек, 10-чү Равшан уулу Урмат, 11-чү Сүйүнбаев Айдин, 12-чү Анарбек уулу Сейитбек. Командан начальниги Жок, Кыдыраев Улан чыккан экен Евро менен. Команданын тренери Тазабеков эки аттын оюну буларды унчукпай отуруп көрүш керек бул эки аттын оюнун
Куаныч мынакай көтөрүп чыгып улакты баскан кеткен. Кубраев улан. Азыр эми кимисин кимиси карылуу болсо азыр ошосо жулуп кетет улакты. Мына эми көлөмдөн дагы ыктаген дагы жакшы экен. Куаныч сол такымга шыкап басып алганын үлгүрдү. Куаныч мынакай алып басып алды. Улак оюнга кирди. Эми Куаныштан өткөзүп алганга аракет кылса керек өнөктөштөрү. Нурмамбет Кочкеевке өткөзүп берген окшойт азыр 7-чи номердагы өзүнүн лексуси менен. Бирок улак жерге түшүп калды. Оюн абдан тез темп менен башталды, катуу башталды. Талас командасы албетте 1-0 эсебинде 1 упай астыда. Ошон үчүн Сарыөзөк командасы да жанталашып атат. Убакыт болсо 10-чу минута бүтүп, 11-чи минутага кетти. Улак кагылып болсо жерде голдун түбүндө. Калыса алмай туура эле чечим кабыл алыш керек. Улак көтөрүлгөн жок, ат салышып балдар аябагандай кызуу оюнду баштап алышты. Бирге бир ойно. Урмат Мусаев менен азыр Равшан уулу Урмат. Үчүнчү Юсупов Нурбек, төртүнчү Мухаев Тилек, бешинчи Бешикеев Фархат, алтынчы Рысалиев Мирлан, жетинчи Кочкеев Нурманбек, сегизинчи Мусаев Урмат, 9-чу Насыкбеков Азат, 10-чу Куналиев Рустам, 11-чи Бишеналиев Азат, 12-чи Иманалиев Айбек. Команданын начальниги Самаев Урмат, Жунусалиев Рамис, тренер Шепитов Эрбек. Талас командасынын 10-чу 11-деги оюнчусу Равшан уулу Урмат жана 8-чи номердеги Сарыөзөктүн оюнчусу Мусаев Урмат. Баягы эле эки Урмат. Жерде азыр эки оюнчу Урмат Мусаев ушул Урмат Равшан уулун үстүмөн басып кармап атасың деген ишараттарын кылып атышат окшойт. Ортодогу баш коткарыш Шерибаев Асылбек, эки Урмат. Эки аттын эки улакчынын оюну
натыйжа берген жок. Улан Кыбраев өзүнүн эбереси менен жана Султан уулу Кубаныч Байтуру менен Байтурда аябагандай ушу ортого жатыкканат Еврадагы Буларкын эми эки аттын ушу төрт аттын оюнун классика деп да койсо болот. Сарыөзөк командасынын оюнчусу Жанат Кыбыраев Улан Карас командасынын оюнчусу эки оюнчу сиздер жакшы билесиңер. Кыбыраев Улан эми канчалаган жылдардан бери ойноп келаткан эң мыкты оюнчулардын бири. Кыбыраев Улан бүгүнкү күндө ар бириңердин көз алдыңарда көрөрмандар канча жылдан бери ойноп эмнеден бери деген гана ийгиликтерге жетишип келаткан Кыбыраев Улан урмат жана Султан уулу Кубаныч Сары Өзөндүн дагы мыкты оюнчуларынын бири урмат менен Кубаныч. Кубаныч мына басып алды, эми чабуулун кылыш керек. Бул жерде эми өнөктөштөрү Улан дагы деле, Улак дагы деле кубанычта экен. Азыр мына Рустам Тыналиев келе атканын көрүп атабыз. Эми Рустамга кыйын болуп атат, анткени аны ушул Улакка жакындатпай атышат. Сейтбек жакшы эле эңди эле жөн эле ат салышып атат азыр эми бул жерде. Оюн кылбай эле жөн эле бири бирин каккылап жатышты го. Улак жерден көтөрүлгөн жок, эми ушу Асылбек Байке тролле калды. Бирге бирден ойнотуп Улакты оюнга киргизбесе. Кайрадан Ахилес менен БТРдин оюну. Эки урмат, Урмат Мусаев жана Равшан уулу Урмат. Бул эки өлкөнүн эми унчукпай отуруп дагы көрсө болот. Эки командадагы эң мыкты оюнчулар мында канчалаган жылдардан бери ойноп келаткан спорттун чеберлери. Ортодогу башкы калыш Шербаев Асылбек оюнчуларга бир нерселерди айтып атат, түшүндүрүп атат. Эми Асылбек дагы канча жылдан бери Улактагы тартып келатат, мына судьялыкты дагы аркалап келатат. Шербаев Асылбек башкы калыш нечендеген оюндарды өткөрдү. Мына бул командалар буюрса бизге бүгүн ушунчалык эгемендүүлүк майрамыбызда өзгөчө оюн тартуулап атат. Агайын туугандар, жекеме жеке ошентип эки оюнчу ортодо Улакка жете албай атышат. Бирин бири аңдымай ыңгайын күтмөй Сары Өзөндүн оюнчусу Мусаев Урмат жана Равшан уулу Урмат. Баягы эле эки урмат жекеме жекеге чыгып аткан эки урмат Ахилес
Талас командасынын оюнчусу менден аты Ахиллес көрүп атасыңар. Улак агандай жок, жакындатпай атат жаныбар. Ошончалык үстүндө минип турган чавандысын оюнчусун ээсин түшүнүп аткан астындагы минген аргымактарын көрүп атасыңар. Кандай ойнотуп атат, кандай жардам берип атат. Эми эки урматтын да оюну аяна чыкты. Ошо эмнегедир Урмат Мусаев дагы аракет кылган жок. Равшан уулу Урмат дагы ага ушул убакытты созуп кармап койду. Талас командасына азырынча алды да. Булар эми убакытты созо тургандай дагы булардын мүмкүнчүлүктөрү бар. Саразончу командасы азыртадан аракет кылбаса кыйын болуп калчу да. Суба Кубаныч Султан уулу Байтуру менен. Кубаныч кайра алганга аракет кылды эле, бирок тилекке каршы жерге түшүп калды. Кубанычтын минген аты Байтур. Уландыкы Эвро. Капилкаларга миң сом келди. Миң сом, ай, оңой акча эмес, ай. Аракет. Пивага жетет. Так, главный ходто дагы бир кичинекей балабыз ата-энесинен адашып кетип, бай жигит 5 жашар. Главный ходто турат бай жигит. Акыркы секундалар. Ошентип, биринчи таймдагы аягына чыгып калды. Эсеп 1-0, Талас командасы алдыда аябандай кызуу оюн башталды. Мынакей буюрса. Кубаныч кайрадан алып чыкты, бирок убакыт бүтүп калды. Бирке улакчылар эс алып келгенден кийин экинчи тайм мындан да кызыктуу болот болсо керек. Ошентип финалдык бөлүмдүн экинчи тайымы Саразон командасы менен Талас командасы беттеши. Эсеп 1-0, Талас командасы азырынча алды да. Ничошкан келип атат. Ничошкан дагы жолотпой атышат. Карпек дагы мына 7-чи номурда көк ат менен аябандай аракеттер кылып атат. Карпекке дагы жетишпей атышат улакка. Рустам Тыналиевди Сейитбек Анарбек уулу бууп алган экен. Чапчандык менен башталды болсо, күрөөчүлөр болсо демди ичке батып коюп атасыңар. Эми катышуулардан көрөбүз. Абайлагыла эмне болду мына кичинекичине байкагыла, абайлагыла. Оюн токтотулду, мына дододон көтөрүлгөн жок. Тилекке каршы улак көтөрүлбөсө 1 мүнөткө чейин калыс жекеме жекеден улантмакчы. Негизи ушу Талас командасында ойногон жигиттер болчу. Андан кийин Норузда да жеңип алган мына ушу Талас командасы болчу. Андан кийин 9-чу майда да жеңип алган Талас командасы болчу. Былтыркы жерде эми азыр орто ойногон 4 ат тең. Еврода БТР Байтур Ахиллес да кирген экен. Мына Евро менен өйдө төмөн оюн өткөрүп келе жатышат. Байтурдун оюну соперниктери каршылаштарынан күчтүү командалар болуп, ошентсе дагы азыр мына Талас командасы азырынча астыда. Талас командасынын жетекчиси Бегалиев Талас Кубатбекович балдарды ушунчалык жоготтук. Акыркы жылдары жоголуп кетти эле, бирок 2 жылдан бери мына көзгө көрүнүп калды Талас командасы. Тренер Тазабеков Ислам. Саразончу командасы болсо мына азыр бул жерде сиздердин алдыңыздарда кызык оюн көргөзүп, буларда катуу таймаш көргөзүп атат. Бул команданын начальниги Самаев Урмат менен Жунусалиев Рамиз. Тренер команда Шекетов Эрмек. Шекетов Эрмек белесиңер, эң мыкты оюнчулардын бири, көптөгөн жылдардан бери ушунчалык өрдөш ойноп келет. Бүгүнкү күндө өзүнүн билгенинин баарын кийинки буундарга, кийинки балдарга үйрөтүп атат. Шекетов Эрмек
қуаныш жиылып қалса, кейде мүмкіншілік болып қалады ма? Келе қалған кезде. Жиылып отпай отырмын. Бокс жанда балет болып қалады ғой, мұның жанда. Боксының жанда болмайды ғой. Балетті. Шахмат болып қалады. Улан Хабараев мынакай көтеріп басып алды еврасы менен. Эми Талас командасы чабуулун баштамакчы. Эми качканда кудай дейт, кууганда кудай дейт. Кабраев Улан. На ойын аяна жекеме-жекеден чыға лекте қуаныш кетіп қалды ле, 2 минуттық айып мамыға шығарып қойды. Сарызон чүй командасы емі аздықты ойнап қалды емдеге. Талас командасы, Талас командасында мүмкіншіліктер бар, коробканы мықты қылған таласықтар емі мүмкін екінші лақты салып кетші керек азыр. Еки 0 Талас командасы алды да. Улан Хабраев өзінің өткіштермен екінші лақты салып кетті. Рустам Дүналиев мына биринчи оло ушул эми аран кулакка колу тийди окшойт. Азыр эми өздөр көрүп атасыңар, аябагандай катуу ат салышып оюн болуп атат. Кайрадан бирге бир жекеме жеке Урмат Мусаев менен азыр. Равшан уулу Урмат депутаты Ахиллес менен БТРдин оюну. Сарызон командасына 100 доллар. Белгилүү оюнчу. Бөкөнбаевтан Сарызон командасына 5000 сом. Талас командасының кейін боларына сағатында оғылы Жанымектен 5000 сом. Мына сүрегі шыға баштады, достор. Сүрегі, сүрегі, жиеттері, қарақта қалмаған 5000 сом. Аптер келе шығар. Момдар қалдан тұқан тұрғанда кім бұлады шығар. Қарақта қалмаған 5000 сом. Қазір қап келіп, сұрған жас, сүрегі келе шығар. Кетінде кеп, кеп, жоғыт қалдың бір аңдан бір бұл. Балдарға бер келе шығар 5000 сомды. Кел келе мұна. Жас ұстып отыр, атанлар чарай, дамтанлар чарай. Қарағыла шай, бұл ақыл ешім өтті. Қарағында ұлы жаңы өтті. Ұслан бұты қойыптай. Жаңдайын дейшін, ұлышын болмай шығарды. Ұслан ұлышын өтті де ұлышын ең бізі ойып олардан дүйін күні. 9-чы майда дагы жакшы билебиз ушул эки оюнчу ойногондо Ахиллес дагы БТРге оюн бербей койду эле. Мына кайрадан кийинки жуп Улан Кабраев еврасы менен жана Султан уулу Кубаныч өзүнүн байтуру менен 2-0 Талас командасы алды да.
2-чи тайм Кыргыз Республикасынын президентинин кубогуна болгон белдештин финалдык беттешүүсү. Бул эми 31 август эгемендүүлүк күнүнүн урматына болуп аткан Самалык. 12 команда келип катышты. 23-ден баштап турнирлер, тандабалык турнир болуп өткөн. 4 тайпага бөлүнүп, 3-тен команда бири-бири менен ойношкон. Жарым финалга 4 команда, МВД командасы, Достук командасы жана ошол 2 Сарыөзөн менен Талас командасы чыгышкан. Мына эми финалдык беттеш 2-0. Талас командасы алдыда. Матч реванш десек да болот. Азыр болсо мына ушул эки күчтүү команда мына өзекте мына жерде эгемендүүлүк күнүндө кайра беттешип ачат. Эми кандай болот буюрса бираз убакыттан кийин сиздер менен чогуу күбө болобуз. Демишке катып күтүп турбуз достор. Депутат Акыл Эшимовтон Талас командасына $100. Талас командасына сагатында 10 жамиектен 5000 сом. Руслан Көтөнбаевтон Сарызынга 5000 сом. Улан Кыбраев мынакей көтөрдү. Улак оюнга кирди, жабышып алган азыр эми Бешике Фархат. Бешике Фархат жакшы эле жылып алды эле, бирок азыр эми аутка чыгып кетти. Жумандар үчүн дал сүрөтчү келди. Талас Бегалиевдин бир тууган иниси Аслан Бегалиевден Талас командасына дагы $100 келди. Эми Ахилес менен Байтурдун оюну. Дембер коюуга чогултуп атам. Миллион сомду өзүм чогултуп берем силерге. Сырткары. Султан көтөр. Артта ушка ошол да. Кубаныч эми такымга басып алган экен. Жакшы оюн болуп баштады. Кубаныч бербей атат. Сол такымга басып алган. Мына эми Байтурдагы шайлампадан чыкпай тегеленип көнгөн аттар булар. Байтурду кайрадан аутка сүрүп чыгышты. Кайрадан жекеме жеке. Мен отасы келип атат. Эсеп болсо 2-0 Талас командасы астында. Так, жогорку кеңештин депутаты Акыл Эшимовтон Сарыөзөнгө $100 келип түштү. Руслан Көтөнбаевтон Сарыөзөнгө 5000. Евро менен Улан Кыбраев 3-чү номерде Талас командасынан жана кайра эле Кубаныч өзүнүн байтуру менен чыкты. 2-чи таймдагы ортосунан өтүп аягына чукулдап калган убак 2-0 Талас командасы алдыда. Жигиттерден 5000 сом. Талас командасына Сагадылда уулу Жаныбектен 5000 сом. Мына сүрөөнчүлөр көбөйдү болса калган каткан акчалардын баарын ар жака катпай чыгаргыла да сенин кары бүгүн балдарды сүрөйлү да. Мындай оюн күндө болот. Улан алды окшойт мынакей.
Улак чыкты. Насыпбеков Азат мынакей. Ал чыкты эле тилек каршы болбой калды. Рустам Таналиев. Жорки. На Алекс деген жаңат, будағы аябандай жақсы атқан әрекет қылды ле. Сейтбек көтеріп шықты, болмай қалды. Сейтбек әмес шабылды азарына. Үрдіп! Азы бір үрдіп аза болды. Сейтбек әді мүмкіншілік беруем. Рустам Таналиевті жауышу алды. Не олар болды кен. Улақ әме. Саразончик командасында. Рустам Таналиев улактана жолоп басып алды. Эми Саразончик командасынын эң негизги чабуулчусу ушул. Эми Рустамга мүмкүнчүлүк беришет бекен же беришпейби? Рустам Таналиев чабуулун баштады. Рустам Таналиев мүмкүнчүлүктөр бар эми комбат болсо казан издеген ат. Неме, Нурмамбет Койчикеев келип азыр өткөсүп алып атат Лексусу менен. Нурмамбет Койчикеевке өткөсүп берди Рустам Таналиев. Раут кайдап чыкты Нурмамбетте. Нуру канча аракет кылса дагы бирок тилекке каршы чабуулун улантылган жок. БТР менен Ахиллестин ойну кайрадан
На көптөн бери ушул эки аттын ойунун күтүп жүргөнбүз. Кыйын экен. Урмат Мусаев сол такымга басты. Мунан эми сол такымы аябанда күчтүү жигит. Бүгүн кармаш керек па? Нурманбет Койчикеев. Рустам Тыналиевтер кайда жүрөт? Урмат Мусаев чабуулун баштады. Мына эми жанында Марлис Мухаев тилек жүрөт 4-чү номердагы. Карбат уже 16-17 жаш болуп кетти. Керек болчу да. Төбөлөт салмадыбы? Жигилгана шестоп беришти. Сусу бербеди. А тигилер карабай калды. Эмне бирок токтонолду. Карпек вообще төбөлөп салды, урматтычы. Ошентип бүгүнкү оюндун башкы байгелеринде ожол айтып коёюн. Кыргыз Республикасынын президенти президентинин фондунан биринчи орунга 1,000,000 сом, андан кийинки орунга 500,000 сом, үчүнчү орун 250,000 сом, төртүнчү орун 100,000 сом. Бул эки оюнду ушунчалык катуу болуп атканын, кызыктуу болуп атканын көрүп атасыңар. Сарыжан менен Таластын сүрөөнчүлөрү андан беш бетер аябай катуу сүрөөнгө алып атасыңар. Өзгөчө сүрөөнгө алынгандардан булар Жогорку Кеңештин депутатынан келип Сарыжан командасына Акыл Эшимовтон $100, Сагадылда уулу Жаныбектен Талас командасына 5,000 сом, Руслан Бөкөнбаевтен Сары Өзөнгө 5,000 сом, Ош базарында иштеп аткан жигиттерден Талас командасына 5,000 сом, Аслан Бегалиевтен, Талас Бегалиевтен иниси Аслан Бегалиев Талас командасына $100, жана Сары Өзөн командасына Момоконов Али Аскардан 5,000 сом акчалары келди, сүрөөнчүлөр келди. Мен буларды айтып турайын, себеби мына ушундай жигиттерибизди, оюнчуларды сүрөгөн биздин ушундай чыгаган орошон берешен жигиттерибиз дагы көп болсун достор. Убакыт болсо акыркы секундаларга келип токтогон болчу. Дагы бир жолу эскертип коеюн, талаш тартыш болуп кетпесин. Оюндун бүтөрүнө 30 секунда убакыт калган болчу. 30 секунд. Экинчи таймдын 30-чу секундасы калганда оюнду токтотконбуз. Ошентип эми Урмат Мусаев казан түбүнө жыгылып калгандан кийин талаш тартыштан кийин чечишти окшойт. Ошо экинчи тайм деле аягына чыкты. Ушу бирге бир оюну менен аяктайт болсо керек. Карпек Карпекти айып маймага кетирди эле, бирок азыр Бузурман Самодинов капитан командасы өзү чыккан экен. Талас командасы алдыда 2-0. Равшан уулу Урмат эми Урматты БТР менен жолотпой убакытты созгонго аракет кылат. Бузу! 10 секундага жетпеген убакыттарды биз эми үчүнчү чечүүчү бөлүмдөштөр менен кайрадан жолугушмакчыбыз.
баклашкаларды кине немет коен озат коебуз. Баягы штрафной доор буйр бир бройно эмес там. Талас командасы аздыкта Сарозөндүктөр эми ушул мүмкүнчүлүктү кетирбеши керек. Мына Ничошкадагы эңкеген аракет кылып атат 6 номердагы Мирлан Ырсалиев. Рустам Таналиев жоке мына көтөрүп атат. Фархат Бешекеев жабышкан аракет кылды эле, бирок улак кайрадан жерде. Рустам Таналиев көтөрдү мынакей улакты. Жок. На 6-чы номердагы Рустам Тиналиевке мына улак тийди. Эч ким жок. 1-2-1. Рустам Тиналиев өзүнүн командасына да бир улак алып келди. Эсеп кыскарды 2-1. Рустам ал. Балекет болсо да гол кирди да. Ой башталды 2-1. Мына эми эсеп кыскарды. Рустам Тиналиев жаңы эле өзүнүн командасына бир улак алып келди. Сейитбек Анарбек уулу дагы жаракат алып азыр эми атка минди. Карпек Эшиев, Карпек мына эки булакты көтөрүп атат. Улак Талас командасында мынакей Карпек Эшиев. Бул эми качанкы Карпек. Рустам Тиналиев жабышып алган экен эми Карпектин. Карпек. Айтып үчүнчү улак Карпек Эшиевтин аткаруусунда. Үчүнчү улак. Нурмамбет Кочкеев мына биринчилерден болуп эңкейип атат. Эсеп 3-1. Улак эмес бой. Лазо барго? Достуктарчы. Ана укуду шундай го сразу эле лазоч. Эмоционально мушташ. Эмоционально талкалай берет алчы, эчтеке карабайт. Оюнунда керек жок. Жана бак сөз чыкты кайра. Мынакей Сейитбек кайрадан оюнга аралашкан экен. Эми булар баатыр жигиттер. Өлөрүн билбейт. Улакты, улакты басып алды эле, жулуп алды эле, бирок тилекке каршы болду. Рустам Тиналиев шашып калды окшойт. Нурмамбет Койчукеев. Эпет.
Мына эми Сейтбек кайрадан оюнга аралашып, улакты көтөрүп алды. Лош этип 4-чү улакты. Сейтбек Анарбек уулу менен Эшев Карпбек салып кетишти. Мына эми жеке межеке урмат Раушан уулу менен Султан уулу Кубаныч. Эсеп болсо 4-1. Талас командасы мынакей матч реваншта кайрадан алдыга чыгып Сарозой командасын утуп аткан учуру. Таласта, ноя бүттү эле. Таласта ноя бүттү эле. Эң кумарлы биякта го деп. Жок, азыр фасол түшпөй каламыз, наша деп каламыз. Наша деп калдыр. Опа, алды. Раушан алды, улакты. Мынакей, эки баланын азыр эми кимиси карылып болсо, бирок Урмат такымга басып алды. Раушан уулу Урмат өз нахилеси менен чабуулун баштады. Алло, эң молодой. Талас командасы мына коробканы аябында жакшы кылышат. Булар казанга жетип калса камалап туруп салып кетмей ыкмасын. Булардан мыкты эч ким кылбайт. Да бир жолу мүмкүнчүлүк бербей атат Сарозончу командасы. Азыр эми караша мен азыр эме ким эме Октябрьскийде Джокиби же мыктан чыккандан кийин эметем сен мага данылар десеңчи же Алтынбек басып алганбы го Жоголов. Да. Салгылачым, салбайсыңарбы? Салалмайсыңарбы? Салалмайсыңарбы? Бирди салып койгонун ойноп жүрүп эле нары чапкылап турабы? Кенен кенен ойнойсуң болот. Азыр деле бар убакыт. Кару кетип калды. Опа, келин. Атайын болот да? Мүмкүнчүлүк Дастан Бобурбеков окшойт 8-номурдагы
На Рустам Таналиев тағы жабышып алған екен Дастанға. Емі Рустамды бөліп, ана жолын шықпайды. Джоки екен бұл, Джоки Оразалиев тұрба. Оразбаев Джоки, 60 номердағы. Улақ жерге түшіп қалған екен. Рустам Таналиев көтерді. Марлис. Марлис Хойгадиев. Рустам Таналиевтен азыр жұлып алды. Марлистен әрекетін көреміз. Қарпек! Аттан түшіп қалғандай салған болмайсыз ба? Қарпек қазір аттан түшіп қалғандан кейін қазанға Улақты шығап қойды. Ал емі ереже бойынша жарабайды. Нұрмамет Қойшыкеев Лексусымен шыққан екен. Нұры жаңа білеме Урмат Аушан ұлы болса керек, Ахиллесімен. Әмен Нұрмамет менен Раушан Улақты ойынға кірсенчейін екі команданы құрам менен дәвірет танысыра кетейін. Президенттің кубагын ұтып атқан команда Талас командасынан бірінші Самудинов Бузурман, екінші Шерепеков Урмат, үшінші Қыбырай Фулан, төртінші Қойгелдиев Майрлис, бесінші Қабылбеков Тыныштық, алтыншы Оразбаев Джоке, жетінші Шиев Қарпек, сегізінші Бөлібеков Бобырбеков Дастан, тоғызыншы Қожағұлов Алтынбек, оныншы Раушан ұлы Урмат, мәке бірге ойнап отады. 11-ші Сүйінбаев Айден, Айден азыр жарақат алып қалып ойында жоқ. 12-ші Анарбекұлы Сейтбек. Жаңа команданың жетекшісі Бегалиев Талас Қуатбекович, тренері Тазабек Ислам. Саразон Чүй командасы 1-ші Алыбаев Тыныш, 2-ші Султанұлы Қуаныш, 3-ші Юсупов Нұрбек, 4-ші Мұқаев Тілек, 5-ші Пешікеев Фархат, 6-ші Рысалиев Мирлан Ничошка, 7-ші Қойшыкеев Нұрмамбет Нұры, жеке-меке ойнап отады. 8-ші Мусаев Урмат, 9-ші Насыпбек Азат, 10-ші Таналиев Рустам. Ұшы бүгінгі Саразон Чүй командасы бір улақ жападан жалғыз улақ салған азырынша Таналиев Рустам. 5-ші Налиев Азат, 11-ші жана 12-ші Иманалиев Айбек. Команданың жетекшісі Жүнісалиев Рамис, тренері Шекетов Ермек. Улақ ойынға кірді, азыр Урмат басып алған ұқшайды. Раушан ұлы Талас командасында уақыт тілі саналы минуттар қалды. 5 минут, 6 минут. Қожағұлов Алтынбек жандап алған екен, КамАЗ деген ат екен. Урмат еме азыр өткөспөсі Ахиллес ұшы аутқа шыға қашмай бір адаты бар. Самсалиев өліп қаластады? Кімді? Улан да Самсалиев. МВД-да. Улан. МВД-да жалғыз мини соғыс деген соң. Қайшы. Мұны әсіп. Яқа чешкі. Ванер жүріп қатар. Мұна қырғыздар ұшылар тошында да. Батырлар. Темірді де жүріп қатар.
Но темирди жулуш керексе жулат. Ким ойноп атат, ким ойногон жок билинбей алды. Ой, Аутка чыкты ошойт, улак азыр жекеме-жекеде уланмакчы. Экинчи номурдагы азыр Султан уулу Кубаныч БТРди менген экен. Рустам Таналиев Байтурду менептир, эми булар тактикасын алмаштыра башташты. Рустам Таналиев Байтуру менен бирге-бирге чыкты. Эми Рустам эмне кылат болду экен? Жападан жалгыз бир улактын ээси ушул. Эсеп болсо 4-1 Талас командасы алдыда. Ой, аттанып айтты шулачы деди. Байтур. Байтур жыгылып калды. Урматына басып алып азыр ойунун баштамакчы. Эко тең басып алды. Элестисин көдүмүн баскан чүйүп чүйүп кетеби же ширана баскан чүйүп кетеби? Командасы жакшылап утурулар силерге өтө катуу чоң сүрөнчү келди. Жогорку кеңештин депутаты Кожоголов Алтынбек мынагы. Азыр улакты өткөсүп алды. КамАЗ деген ат экен. Эми Талас командасы кайрадан коробкасын башташты. Жекеме жеке кубаныч окшойт. Экинчи номурдагы БТР менен ана Урмат. Урматка бүгүн эми Таласка барганда чоң кесеге тамак куюп берет болуш керек. Аябагандай чоң жумушту аткарды. Эки кусок нан деди го деми. Бүгүн үйгө барсаң эки кусок нан сага бүгүн. Уакыт аягына чыгып калды. Тилекке каршы аябагандай жакшы оюн болду. Мынакей эрендердин эри оюну деп бекер айткан эмес. Ушу башын сайып коюп ойногон кыргыздын жигиттеринде эч ким ойнобосо керек. Урмат эми аягына чейин ойноп коеюн деди окшойт. Мына улакты алып чыгып басып алды. Рахмат. Ошол жерде ушул оюнду уюштурган
Ахиллес, Ахиллес деми сырын билебиз. Ушул ортодон аябай жакшы ойногон менен элди көздөй аутка кача берген ат. Ахиллес да чарчады окшойт, аутка кача баштады. Но ошентип акыркы секундалар кетти. Таласка урак курама командасы жана көрөрмандарын бүгүнкү жеңиши менен куттуктамакчыбыз. Эми улакта эмес согушта деле бири утат, бирөө утулат, бирөө сөз түрдө утулушу керек. Мына ошентип быйылкы 2015-жылкы Кыргызстан эгемендүүлүгүнүн сама урматына уюштурулган Кыргыз Республикасынын президенттин кубогунун Талас командасы жеңди. Сиздер менен мен Айзат Аканов болдум. Кийинки турнирлерде жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Чемпиондарга жакшынакай батаңарды берип, колчоңго кулачы.